Негизги багыттары, анын аткара турган иштери, анан адамдар үчүн канчалык пайдалуу экени мага абдан терең түшүндүрүлдү. Мен абдан чоң өзүмө бир жаңы немени ачтым десем деле болот, теманы өзүмө бир ар кандай багытын алып, не только өзүм үчүн, мисалы, башкалар үчүн деле муну жеткире алат деген уже менде өзүмө мындай ички ишеним пайда болду да. Досторго, тааныштарга, мисалы, жөнөкөй эле мындай курулуш баштап аткандарга же болбосо бирдемкени пландап аткандарга аябай көп маалыматтар топтодум өзүм үчүн деле, достор үчүн деле. Ошолорду айтуу планымда бар.